Bismillahirrahmanirrahim. Таттуу уйку бу. Же Аллахтын чакырыгы бу. Таңкы убакыт. Дүйнө тынч. Көпчүлүк адамдар эң таттуу уйкуда. Ошол учурда асмандан бир чакырык угулат. Намаз уйкудан жакшыраак. Бирок кээ бир жүрөктөр дагы 5 мүнөт деп жуурканды бекем кучактайт. Бирок ойлонуп көрчү, эгер бул сенин акыркы таңың болсочу. Канча адамдар кече түнү уктады, бирок бүгүн багымдатка ойгонгон жок. Ал эми сен, мен, Аллах сени мени дагы ойготту. Демек, Аллах сени унуткан, мени унуткан жок. Сага дагы мүмкүнчүлүк, мага дагы мүмкүнчүлүк берип жатат. Альхамдулиллахи роббил аламин. Багымдат бул жөн гана намаз эмес. Бул Аллахтын чакырыгына жооп берүү. Бул напси менен болгон согуш. Бул күнөөлөрдүн кечирилиши. Бул жүрөктүн нуру. Бул рызкынын берекеси. Бул жан дүйнөнүн тынчтыгы. Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Мунафыктар үчүн эң оор намаз куптан жана багымдат намазы. Себеби чыныгы ыйман адам жалгыз калганда билинет. Эч ким көрбөгөндө жылуу төшөктү таштап, даарат алып, суукта болсо да Аллах үчүн турган жүрөк. Аллахка эң сүйүктүү жүрөктөрдөн. Таңкы таттуу уйку бүтөт, бирок багымдаттын сообу түбөлүк калат. Балким сенин, менин бүгүнкү бир багымдатыбыз бейишке себепчи болор. Иншаллах. Ошондуктан бир тууганым, азан угулганда дагы 5 мүнөт дебе, балким ал 5 мүнөттөн кийин сен же мен бул дүйнөдө болбой калышыбыз мүмкүн. Намазга бекем бололу. Аллахым кайрылып сурайлы. Аллахым бекем кылсын. Анткени жүрөктүн чыныгы тынчтыгы Аллах менен гана. Аллаху акбар. Аллахыма чексиз шүгүрлөр, мактоолорду айтып, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга куттуу үй бүлө кутман сахабаларына салам салаваттарды айтып, Аллахума солли аля сайидина Мухаммад ва али сайидина Мухаммад. Жазаллаху Мухаммадан саллаллаху алейхи ва саллама бимахвахлуху. Кутман бир тууганым, ниетибизди жаңыртып отуралы. Бир гана Аллахтын кудурети күч жардам менен, Аллах ыраазычылыгы үчүн. Аллахым өзү ыраазы болуп, өзү ыраазы кылып, өзү кабыл кылсын. Эмне үчүн намаз уйкудан жакшыраак? Багымдат намазында тоскоол болгон уйку убактылуу гана, ал эми ошол уйкуну жеңип намазга турган адамга берилүүчү сооп түбөлүктүү. Альхамдулиллах. Аллахум Робби зидни илман нафиан ва ризкан таййибан ва амалан мутакаббалан. Сиз намаз уйкудан жакшыраак деген сөздүн түпкү маанисине терең үңүлүп көрдүңүз беле? Бул жөн гана азандын чакырыгы эмес. Анын артында эки дүйнөнүн бактысына жол ачкан, адамдын жашоосун туура багытка салган жана жүрөктү ойготкон терең маани жатат. Албетте уйку адам баласы үчүн таттуу, жагымдуу жана өзүнө тартуучу күчкө ээ. Бирок ошол уйку канчалык таттуу болбосун, саждадагы рахат андан 1000 эсе рахаттуу. Субханаллах. Уйку денени гана убактылуу эс алдырса, намаз жан дүйнөнү түбөлүк бейпилдикке бөлөйт. Уйку канчалык жагымдуу сезилбесин, Роббиси менен жолугушкан пенденин таңкы ибадаты андан алда канча маанилүү, маңыздуу жана берекелүү. Уйку напсинин чакырыгы. Ал эми намаз Аллахтын чакырыгы. Уйку кичине өлүм, ал эми намаз
руханий тирүүлүк. Уйку денеге убактылуу эс алуу берсе, намаз жан дүйнөгө түбөлүк тынчтык алып келет. Уйку бул дүйнөнүн гана талабы, ал эми намаз түбөлүк бейишке жетелеген улуу ибадат. Уйку дүйнө менен байланыштуу убактылуу. Уйку дүйнө менен байланыштуу убактылуу үстө, намаз ааламдардын робиси менен байланышты түзөт. Уйку шайтан жеңген учур, намаз ыйман жеңген учур. Уйкуда сооптор токтойт, намазда сооптор үзгүлтүксүз жазылат. Уйкуда адам жашоонун маанисин унутат, ал эми намазда анын чыныгы маңызын табат. Мына ушундан улам асанчынын «Ас-салату хайрун минан наум» деген чакырыгы жон гана денени эмес, жүрөктөрдү ойготууга үндөйт. Бүт аалам уйку кучагында жаткан ошол мүнөттөрдө бул улуу чакырыкка ыйманы бекем, жүрөгү сергек жандар гана жооп беришет. Ошол себептен таң заарда таттуу уйкудан кечип, багымдат намазын окугандар эки дүйнөдө чыныгы ийгиликке жеткен эң бактылуу инсандар. Алардын жүздөрү ибадаттын нуруна бөлөнүп, маңдайларында сажданын ыйык изи жаркырап турат. Мындай адамдардын жашоосуна береке уялап, ар бир күнү жеңил, маңыздуу жана ийгиликтүү өтөт. Себеби алар эң оор мүнөттөрдө робисине ишенимдүүлүгүн далилдеген, Аллахтын өзгөчө ырайымына ээ болгон пенделер. Деп айтылып атат. Аллаху акбар. Аллахым баарыбызды ошолордун катарында кылсын. Эгер бүгүн сиз ошол бактылуу пенделердин катарында болсоңуз, бул улуу мүмкүнчүлүктү насип кылган Аллахка чын жүрөктөн шүгүр кылыңыз. Алхамдулиллахи роббил аламин. Вал акибату лил муттакин. Вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалина набийина Мухаммад ва алейхи ва сахбихи ажмаин. Амин. Я архамар рахимин. Аллахыма шүгүр мактоолорду көп айталы. Алхамдулиллах. Анткени бул жараткандын бизге берген эң чоң белеги. Ал эми азырынча алардын катарында кошула элек болсоңуз, үмүт үзбөңүз. Чын ыкластан тооба кылып, Аллахтан сизди да өзүнүн тандалган жана сүйүктүү пенделеринин катарына кошуусун тилеңиз. Эсиңизде болсун, ар бир аткан жаңы таң сиз үчүн, биз үчүн берилген жаңы мүмкүнчүлүк. Аллахыма шүгүр мактоолорду айтып алакан жаябыз. Я Фатах, я Аллахым, я Архамар рахимин. Аллахума солли аля сайидина Мухаммад ва али сайидина Мухаммад. Жазаллаху Мухаммадан саллаллаху таала алейхи ва саллама бима хуа хулуху. Я Аллахым, жүрөгүбүздү илляхи нурга толтургун. Ыйманыбызды дагы да бекемдөө үчүн Аллахым бизди багымдат намазынын, биз али толук аңдай элек улуу фазилеттерине жана андагы терең руханий сырларга кеңири Аллахым ачып берген. Аллахым бул сырларды таанып билүү үчүн Аллахым бизди таңкы ибадатка болгон көз карашыбызды түп тамырынан өзгөрткүнүң. Аллахым, чексиз кудурет ээси бир гана өзүңсүң. Ушул жолдо кадамыбызды бекем кылып, Аллахым, билип билбей алган ката кемчилик күнөөлөрүбүздү кечир. Эки дүйнө жакшылыгын насип кылып, Аллахым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын татыктуу үммөтүнөн өзүңүн сүйүктүү кулдарыңан кылып, я Аллахым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн дуасында эмненин жакшылыктарын сураса, бизге да кабыл кыл. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн дуасында эмненин жамандыгынан коргоонун тилеген болсо, Аллахым бизди да коргоп, Аллахым, эки дүйнө бактылыгын насип кылып, өзүң ыраазы болуп, өзүң ыраазы кыл. Амин. Я Архамар рахимин.
Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevlana ve ni'mel nasir. Hasbunallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ya Erhamer Rahimin. Amin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşheden la ilahe illa ente. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Ya Allah'ım. Aminde balakan jağanar bir üstün maksatlarınızga jetkir. O Allah'ım. Allahümme inna eseluke bi enne lekel hamde la ilahe illa entel mananu badis samavati vel ard ya zel celali vel ikram ya hay ya koyum. Amin. O Allah'ım, maqtolor sağa gana layıqtı. Senden başka Kuday yok. Sen manansın. Sen jer jana asmandı jaratucusun. O ululuk jana hurmat esi. O tirүү jana ardayım turuucu zat. Ya Allah'ım, bizim bilip bilbeygen günahlarımızı geçirip iki dünya жақсы nasip kılıp ösün razı bolup ösün razı kıl. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım ösü kabul kılsın. Keyinki sabaklarda ulantabız. Allah'ım namazlarga barızdı beken kılsın. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Bölüşünüz, kattalınız, daim bismillah birge bolunuz. Allah'ım razı kılsın.